Мен, Мамашева Айсулуу Турузбековна, Жогорку Кеңештин депутатынын ыйгарым укуктарын аткарууга киришип жатып, Кыргыз Республикасына берилгендигимди билдирип, Кыргыз Республикасынын Конституциясын жана мыйзамдарын сактоого, өз милдеттеримди бүткүл элдин кызыкчылыгында аткарууга, кыргыз мамлекетинин эгемендигин, аймактык бүтүндүгүн жана көз карандысыздыгын коргоого ант беремин. Ант берүү үчүн борбордук трибунага Абакиров Элдар Курманбековичти чакырам. Саламатсыздар, кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу депутаттар. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутатынын анты. Мен, Абакиров Элдар Курманбекович, Жогорку Кеңешинин депутатынын ыйгарым укуктарын аткарууга киришип жатып, Кыргыз Республикасына берилгендигимди билдирип, Кыргыз Республикасынын Конституциясынын жана мыйзамдарын сактоого, өз милдеттеримди бүткүл элдин кызыкчылыгында аткарууга, кыргыз мамлекетинин эгемендигин, аймактык бүтүндүгүн жана көз карандысыздыгын коргоого ант беремин. Рахмат. Рахмат. Экөөңүздөрдү тең жалпы Жогорку Кеңештин атынан куттуктайбыз. Ишиңиздерде ийгилик болсун.